Чо там, брат, не жин чакырын? Эми жаман проблема болду мыякта. Не проблема бор? Эй, кызым, эки кабат. Кутту болсун борум, аки болум ме! Коосун ба сен? Менин эмес? Кимден эмес? Билмейбиз о кимден экен. Табамыз борум. Мен казыр ортага мистер Боккарын чакырам. Сен коосун ба кактын Бок? Мистер Пропер эмес ба? Мистер Боккарын борум. Не проблема? Бизде мынандай проблема болуп тур. Не болду? Кызым, эки кабат. Э, жигиттер коюңдар э, мен вообще эч катышым жок, менин эмес о. Э, менин да эмес о. Коюңдар, менен көрмөңдөр э. Мен эмес зам, сен кызың менен ашык телефонмен гана сөйлөшкөм зам. Точно ма? Точно, мен содан кийин бир кездештим бир эт. Подъезде кездештик, сосын подъезде. Кешир зам. Фантазия. Привет.